Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар, урматтуу достор! Баарыңыздарга Алла Тааланын тынчтыгы жана саламы болсун. Бүгүн биз Кыргызстандын аймагында балдарыбыздын, келечегибиздин тагдырына чоң балта чапкан Тик Ток деген балеге каршы күрөш жарыяладык. Бул баардык органдарды, муфтиятты, ата энелерди, бийликти, баардык тармакты ойготуубуз зарыл. Бул баледе деген балдарыбыз кирип алып, бирөөгө каяша сүйлөө, бирөөнү дууроо, бирөөнү акарат кылуу, улут аралык конфликтке салым кошуу, сөгүнүү, ар кайсы зоодо токто, ар кайсы бир ыңгайсыз, бир коркунучтуу, кооптуу жайларда туруп алып бийлөө, ошондой эле бири бирине уяттуу сөздөр менен жооп кайтаруу, кыскасы, баленин баары ошол жакта. Эң бир тез жайылып аткан жана жамандыкты жайылтып аткан жаман бале ушул болду. Коңшу өлкөлөрдө, Индияда, мынабу Өзбекстанда кечээ жакында буга тыюу салды. Ошондуктан баарыбыз кайдыгер карабастан, юристтер, аалымдар, активисттер, тарбиячылар, эл агартуучулар, акындар, баарыңыздарды чакырам. Мына ушуга биргеликте колдон келишинче ар бирибиз салымыбызды кошуп, өзүбүздүн тармакта эмне колубуздан келсе, ошого салымыбызды кошуп, жогору жака кайрылалы. Мунун зыянкечтигин, мунун адамдарды жырткычка, адамдарды айбанга айлантыра турган бир жаман жактарын айтып, чагылдырып, элге жеткирели. «Батыр болсоң, бүгүнкү күнү колуңдан келсе, балаңдан Тик Токту тыйып ал» деген уран менен ушул нерсеге баарыңыздарды чакырам. Кайдыгер карабаңыз, чындап эле бул нерсе өтө жаман, дүйнөнүн булуң бурчунан эң жаман бир фитна, фасад, бузуку, жамандыкты жайылтып атат. Эгер бул нерсе жайыла бере турган болсо, биз балдарыбызды көзөмөл кылбасак, бул нерседен тыйбасак, мектепте алган таалими, медреседе алган таалими, билими жана мечит, медреселерден алып аткан баардык нерсени бул нерсе жууп кетмей болду. Биз кыздарыбыз үйдө отурат дейбиз, балабыз үйдөн чыкпайт дейбиз, бирок үйдүн ичинде бүт дүйнөнү кыдырып келип аткан менен ишибиз жок. Ошондуктан ушул нерсеге биз бүгүн салымыбызды кошуп, эртең тарыхыбызга бир салым кошуп калалы, жаман нерседен баарыны тыйып калалы. Баарыңыздарды чакырам. Колдон келишинче мынабу Тунук деген канал бар эмеде, Тунук каналы Ютубта. Видеолорду мага жиберсеңиздер, мен ошол жака жүктөп турам Тик Токко каршы боюнча. Ошондой эле Фейсбукта «Тик Ток жабылсын» деген группа ачылды, ошого дагы материалдарды жүктөңүздөр. Кыскасы, буга биз катуу туруп, кол топтоп, керек болсо арыз жазып, керек болсо ушундай бир жогору жака биз өзүбүздүн талаптар менен чыгалы. Эч кимге кереги жок мунун, эч кимге кереги жок. Президентибизге жана жогорку сотторго, жана ошондой эле мына өзүбүздүн жогорку органдардын баарына кайрылабыз. Ушул нерсени тыйып, жок кылсын. Бизге мындай бузукунун кереги жок. Ата бабабыздан келген нарк насил, ыйман, адеп, ахлак баарын талкалап атат. Ассаламу алейкум! Сиздер менен мен, Юсуп Сайпиев. Ар дайым ушундай маселелерде бирге бололу.